Дайсондун сүйүүчүлөрүнө сонун жаңылык: биздин Лидер Мобайл дүкөнүбүзгө Дайсондун акыркы модели келип түштү, Dyson Шипр 300 Pro Max. Бул ата бабаларыбыздан бери келе жаткан техника аябай көптөгөн жакшы отзывдарды чогулткан. Бул модельдин өзгөчөлүгү: эч кандай электроэнергия кереги жок. Эки режими бар: жаткызып койсоңуздар болот жана тургузуп дагы койсоңуздар болот. Бул модельди чыгарыш үчүн дүйнө жүзүнүн менмин деген дизайнерлери биригип, гитаранын формасында дизайн ойлоп чыгышкан. Ар бир даанын колго жасап чыгышкан, мындайча айтканда, ручная работа. Үйдөгү пол, килем, потолок, бурч, дарбаза, эмне болбосун, ушул шыпыргы менен тазаласаңыздар болот. Убакыт өткөн сайын жумшактыгы кетип, жесткий болуп баштайт. Жесткий болуп калганда туалетке алып барып коюп дагы койсоңуздар болот. Эң башкысы, эки режими бар: кургак жана чаңыбаш үчүн бир аз суудан чачып алып, влажный уборка дагы кылсаңыздар болот. Ошондуктан, достор, жетишип калыңыздар, бул видеону айымдарыңыздарга жөнөтүп коюңуздар. Лидер Мобайл.